Сиздердин назарыңыздарга 5 мүнөттүк ыр бөлүк кылалы. Ыр бөлүктү Токтогул Сатылганов атындагы Кыргыз улуттук филармониясынын эл ырчысы, Эстебес тобунун залкар таланты, мыкты дастанчысы, кыргыздын сыймыктуу уулу, таланттуу кулуну Өмүрзак Кайыповду чакырабыз. Тосуп алыңыздар, Өмүрзак Кайыпов. Ассалому алейкум, түгөнгөн сайын түтөгөн улуу кыргыз эли! Ушул бүгүнкү эгемендик 30 жылдык майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайм. Ал эми бүгүн сиздерге жогоруда акындарга чоң тема болуп берип аткан Жеңи жок атабыздын чыгармаларынан бир аз ырдап берип коюуга уруксат этиңиздер. Акындардан кийин сахнага чыкканда абдан сүр болот экен. Ушул жерден көзөгөндөй сөз таап аткан улуу өнөрпоздордун алдында жаттап ырдаган эч нерсеге арзыбай калат экен. Биз жаттап ырдаган ырчыларга киребиз. Кантсе дагы, бирок улуу инсандын саптары Көк Сулуу апабызга ашык болуп, кыргыз аялзатынын даңкын наркын даңазалап ырдаган экен. Ушул жерде отурган ак жоолукчан апаларга, карындаш, жеңе, эжелерибизге арнап Жеңи жок атабыздын Көк Сулуусунан бир аз ырдап берейин. Ашыкмын сиздей периге, айта албайм сырым демеген адамды мынча кыйнабай, айттырбай, билсең эмне. Кызыгам сиздей периге, кыйналам чындап демеген адамды мынча күйгүзбөй деги, кыйнабай, билсең эмне. Күлгөндө күлкүң күмүшүң, күлгүндөй кыздын күлүсүң, күйүткө түшүп жүрүшүм, күлгүнүм айтчы ким үчүн? Күйдөрүм такыр өзгүм жок, күйгүзүп сүйүү үмүтүн, жарк этсең күлкүңдөй күмүшүн, жайдары кыздындай гүлүсүң, жалынга түшүп жүрүшүм же жал жалым айтчы ким үчүн? Жаныңдан асты чыккым жок, олду жаңгызып сүйүү үмүтүн, ой. Ай жүздүү бетиң нур чалып, азилиңдин ойлосом, айлымда жатпайм тынч алып. Алтыным чачкан жарыктан айланам көрккө курчалып, ашыктык иштин айынан мен азапты тарттым дой мынчалык. Күн жүздүү бетиңдөй нур чалып күлгөнүң эске түшкөндө, мен күнүгө жатпайм дой тынч алып. Күлгүнүм чачкандуу жарыктан же күнгөйлөр көрккө курчалып, кызыктын иши курусун деги, кыйноону эле тарттым мынчалык, ой. Көрүшкөн күнүм салтанат, көркүңдөн ай күн жалтанат, көркөмүң жандай көксөтүп, көмөкөйдүн балтамат. Көрүнбөй кетсең, көк сулуум, көнөктөп көздөн жаштамат. Жолуккан күнүмдөй салтанат, жогорутун ай күндөй жалтанат, жоодураган келбетиң мен жол карап тарттым көп азап. Жолукпай кетсең, көк сулуум, олду жоругуң эстеп жаштамат, ой. Ажарың жандай сусаткан, атайын келдим узактан, атайын келсем чыкпайсың сен ар кимдир айткан ушактан. Ай перим, туура түшүнүп акылың менен узатсаң. Көркөмүң жандыдай суу саткан. Көргөнү келдим той узактан. Көргөнү келсем, чыкпайсың сен көрүнгөн айткандай ушактан. Көк сулун туура түшүнүп, мени көңүлүң менен узатсаң, ой. Бетегелүү да белдейин, белги берип чакырсаң, сенин белгиңе кантип келбейин? Көбүргөндү жердейим, көңүлүң менен чакырсаң, сени көргөн энеге келбейин, ой. Жайлооду белес кырдайым, жаштардан чыккан көк сулуу мен жамалын кошуп ырдайын. Жазыксыз периң экенсиң, жаңшабай карап турбайын. Кымыздык дуудай кырдайым, кыздан чыккан көк сулуу мен кылыгын кошуп ырдайын. Кынтыксыз периң экенсиң, деги кыңырылып мен турбайын, ой. Халкымдан чыкса көп сулуу, калем кашкара чачтуунун калтары сенсиң, көк сулуу. Кара жаага акынга канчалык айтсаң эп сулуу, элимден чыксадай көп сулуу, эндиксиз сулуу кыздардын аң эркези сенсиң, көк сулуу. Энчилеп берген дуу табият эс акылыдай төп сулуу, эптеп айткан акынга жең эки күнөң айтсаң эп сулуу. Ой. Аябай сага жарашкан ак седеп таккан чыптамаң, ак көйнөкчөң келатсаң, ак куудай көлдү купкана. Адамда жок сулуулугаң арнаган экен кудурет, атайлап берип бүт сага. Көйкөлүп сонундай жарашкан көк седеп таккандай чыптама, көк шайы көйнөк кийинсең, көгөрдөк көлдү купкана. Коштогон экен кудурет олду кош колдо берип бүт сага, ой. Алты бир канат ак өргө периштеси көк сулуу, 62 сулуунун периштеси көк сулуу. Арманда калдык кошулбай кейиштесиң го, көк сулуу. Жети бир канаттой ак өргө кериштесидөй көк сулуу, 72 сулуунун же периштесидөй көк сулуу. Жетпей бир калдым сага деп олдо кейиштесиң го, көк сулуу, ой. Тең туштан тагдыр кошподу, тел тору тандап ат чапсам, ошо тел торум аттан озбоду. Теңирим салды бул кайгы менин тек жаткан дартым козгоду. Тепкидей чактан бир жүргөн же тең туштук кыйнайт окшоду. Курдаштан тагдырдой кошподу, куладан тандап ат чапсам же кубантып аттандай озбоду. Кудайым салды той бул ишти же кусадар дартым козгоду. Кубушуп ойноп бир жүргөн бизди курбулук кыйнайт окшоду, ой. Көңүлдүн назик иш котун козготосуң, көк сулуу, көчтөн калган тайлактай боздотосуң, көк сулуу. Саятчы салган боскучтай саматасыңдой, көк сулуу. Сагындырып адамды сен саргайтасыңдой, көк сулуу. Өлүп калсамдой калармын, өлбөй тирүү бар болсом, мен өзүмдү кылып алармын. Акыры бир күндөй табармын. Антташып койгон сөз үчүн да сенин ажыратып алармын, ой. Деп жеңи жок атабыз ырдаган экен. Чоң рахмат, майрамыңыздар менен дагы бир жолу. Кечиресиздер, Мирлан жок экен, ага чейин сиздерди алаксытып турайын, э. А макул. Туура айтып атасыздар, бүгүн жеңи жок атабыз ырдалыш керек. Жогорудагы алп акындарыбыз ырдап өттү. Жеңи жок атабыз 7 күн 7 түн ырдап түгөтчү эмес экен. Мен эми жюрилер келгенче 7 сап ырдап берейин сиздерге. Жер титиреп бүткөндө, көктөн иманды түшкөндө, ай асмандан букканда, күн кызарып чыкканда, жылдыз көккө толгондо, дүнүйө бина болгондо, Адам атаң, энең оозунан чыккан лапеси кудайга дайым болгондо, суу атасы Сулайман жардам сурап кудайдан, суу бергин деп муңайган, кудурети кудайдын кубат берип түбөлүк, ан ошол орун бердиң бул жайдан. Жан болуп жаңы жаралып, жер жүзүнө таралып, ырыскы тилеп турганда, 18 000 ааламдан ургуп чыккан аккан суу жер бетине чайпалып, толкуп чыккан аккан суу жети кабат жер астын жарып чыккан аккан суу, жер ааламдын баарысына багып чыккан аккан суу, Кара Тоонун боорунан жарып чыккан аккан суу, күмүш канат, жез куйрук, ичинен балык чыккандай аккан суу. Суусуз чөлдө жашап көрөй, өтөр сонундей азабы. Эң айта берсе түгөнбөй таң аккан суунун казалы, көк жалгаяк асканы тешип чыккан аккан суу, көктөр пулу көк жардын эшип чыккан аккан суу, нечен жердин аралап кесип чыккан аккан суу, керектигин адамга, жандуу менен жансызга сезип чыккан аккан суу, зоодон сынбай бир жери кулап түшкөн аккан суу, аяк башын үзүлтпөйдөн кулап түшкөн аккан суу, өзүн өзү көбөйтүп, капырай курап түшкөндөй аккан суу. А жаныбар аккан суу жок дегенде бир күнгө келбей койсоң, таарынып, кесирленип жүргөндөр чуркайт элең, эй, ак уруп. Барктабастан жүргөндөр айчылык жолдо болсоң да жетет эле жабылып, бир урттап сенин алганга, колунда болгон дүйнөсүн берет эле жалынып. Бирок сен андай эмессиң, чалкып жаткан кененсиң, керек деген жандуунун ар дайым кызматынан ой беленсең. Ай, аккан аккансың, аяламдың, эй, баккан суу, Сыр дайрадан чоң туруп, сыр аякка баткан суу, жазда кирип ташкан суу, тарарыктан ашкан суу, жабыркатпай жайгышы жандын баарын баккан суу, 6 айчылык жол жүрсөң, арасынан үзүлбөй созуласың аккан суу, 60 бөлөк баш жагың аягың келип бир жерден кошуласың аккан суу, жалаң куйсаң идишке, сасыбайсың аккан суу, керүүдөн кыян кошулса, сел болосуң аккан суу, этек жагың булсаң, чөл болосуң аккан суу, чөлдүү жерге баргандан алтын менен күмүшкөң ошондо тең болосуң дей аккан суу. 7 күн бир түн айтсам да, анан түгөнбөгөн, эй, аккан суу, мөңгү болуп ашуудан үнөмдөлгөн аккан суу, ак жектенин жеңине кир койбогон аккан суу, көңүлүңдү калтырып бир койбогон аккан суу, төрт түлүктү семиртип эт жаратат аккан суу, жердин бетин жайнатып чөп жаратат аккан суу, кереметти дүйнөгө көп жаратат аккан суу, алма, жүзүм, алмурут алча кылат аккан суу, четин шилби карагайдан арча кылат аккан суу, биз билбеген дүйнөдө карачы мирлан канча кылат аккан суу. Албетте. Тыртыш байлап бетинен, анан жүн чыкпаган, эй, аккан суу, айбанаттын адамбы башын салса тур кетпеп унчукпаган аккан суу, жаралганда тегинен тунук болгон аккан суу, тазалыгы жагынан улук болгон аккан суу, кемеринин ичинен алтын гана жез куйруга балык толгон аккан суу, керектигиң ааламгаң анык болгон аккан суу, жер бетинде мелмилдеп дарыя болгон аккан суу, жеңи жок төккөн ыр менен калкыма жарыя болгондей аккан суу. Эй, суу сыйлаган зор болот. Болор, анан сугордогон, эй, кор болор. Эй, бале, баракелде! Өмүрзак Кайыпов, кыргыздын залкар таланты, кыргыздын бүгүнкү мыктысы, дастанчысы, эл сүймөнчүгү. Аман болуңуз, бар болуңуз, рахмат.